Салам, достор! Мен Айжамал, Ош технологиялык университетинин кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинде окуймун. Урматтуу абитуриент, учурда кайсыл окуу жайды тандоону ойлонуп жатсаңыз, мен сизге ОшТУну сунуштайм. Кибернетика жана маалымат технологиялар факультети төмөнкү адистерди даярдайт: информатика жана эсептөө техникасы, маалымат коопсуздугу, лингвистика, компьютердик лингвистика, инфокоммуникациялык технологиялар жана байланыш системасы, биотехникалык системалар жана технологиялар, маалымат системалар технологиялары, мехатроника жана робототехника. Келечекте бардык маалыматтык технологияларды тейлөө боюнча адис болом десеңиз, анда биздин катарга кошулуп, ОшТУну тандаңыз.